Жаңы тракторлор экен. Кытайдан эки модельди алып келет. Бул Скаут жана Чаңфа деген модельди алып келет. Биринчиден, технологичный, бул удобный, комфортный тракторлор. Ушул тракторлорго 75 процентин завод өзү тетиктерди чыгарат. Ючайдын сапаттуу мотору турат бул жерде. Бул минутасына 100, 110 литр берет. Өзү 360 градус камера көргөзүп турат трактор. Радиатор, майдын радиатору, суунун радиатору, японский тетиктер турат. Кабинага чуркап барып отурбай, бул жерден иштетип койсо болот да. Коробкасында 32 передача бар да. Монитор бар. Бул өзү трактордун бияктагы панелинен тышкары, биякта дагы бул өзүнчө монитор бар. Бул панелде основной информациялар көрүнөт. Бузулуп калса, бир неисправность болсо, айдап атканда ыңгайлуу кылып шаймандар менен иштесе болот да. Бул трактордо автоматический вождение бар. Полени автоматический өзү айдап иштеп. Айыл банк менен, Элдик банк менен лизингке алсаңыздар болот.